Мен нарындыкмын, Ак Дала районунан, Кара Бүргөн айылынан. Атым Мурзаканова Бурул. Биз бул Келечек кооперативин элден эле угат экенсиң, элден баягы маалыматтарды аласың. Угуп алып, булардын системалары жакты, элге арзан, иши кылып ыңгайлуу экен да, ыңгайлуу. Анан муну угуп алып, биз, бул күйөө балам, Бакыт Сыдыков деген күйөө балам, мурун жер үй алган. Анан мунун системаларын угуп, окуп көрүп, таанышып көрүп, жер үйүн сатып ийди дагы, ал акчасын ушул кооперативге салды. Анан азыр ошо кымбат үй алды, 33 000 долларлык этажка үйлөрдөн алып алды. Биз буга биринчи укканда эле өзүбүздүн жүрөгүбүз менен эле ишендик. Ага чейин маалыматтарды да алып аттык да интернет булактарынан ушундай деп. Укканда эле, анан ошого эле өзүбүздүн жүрөгүбүз менен эле, ошо интернет булактардан эле ишенип эле келдик. А эми ошо жолдон болот окшойт. Тиги сатып алуучу үйлөр кичине бир аз ишенбейирээк турду аларчы. Анан азыр бүгүн акчасын алып, колдоруна кармап кеткенден кийин, анан алар дагы ишенип, бул ушу кооперативге аябай ыраазычылыгын билдирип кетишти. Учкундан алдык, этажка, эки бөлмөлүү. Өзүбүз тандадык, купулубузга толду. 33 000 доллар деп кол алышып, анан келдик. Эми алар деле 500гө түшүп берди, 33,5 деп аткан. Анан нары жак, бери жагын түшөбүз дедим. Соода ошондой деме. Кооперативди мен өз көзүм менен көрбөдүмбү? Кызым менден 1,5 ай мурун үй алды, аны өз көзүм менен көрдүм. Мына экинчи жолкусун көрүп атабыз, алган кишилерден угуп атабыз. Анан ишенбегендер ишенбейт да, алар жүрөгүндө ишенбейт да. Биз тобокелге салдык. Бир алдынан негизи Россияда турушат да. Анан бул ошо иштеген эмгектери, таман акы, маңдай терлери аякта деле квартирада туруп атат. Анан баары бир Кыргызстанга үй алып коюш керек да, балдары чоңоюп келатат. Анан эми муну баягы наследство деп коет экен. Анан кызыма жазып берем, ошол жактары болот экен. Кут болсун. Рахмат, айтканыңар келсин, өзүңөрдүн да ишиңерге ийгилик, балдар. Элдин керегине жараган азаматтардан болгула. Биринчиден, ушундай элге жардамыңарды берсе, Алла ыраазы болот экен. Биз Аллага ыраазыбыз, Алла бизге ыраазы болсун, жакшы буйрусун. Эми бул деле таман акы, маңдай тер.